Ассаламу алейкум урматтуу кыргызстандыктар мекендештер замандаштар саламатсыздарбы бүгүнкү чыгарылышта бишкек кабар ютуб каналы сиздерге дагы бир сатыла турган үй тууралуу маалымдайт ал үйдүн адреси бишкектеги төмөнкү ала арчада жайгашкан бул жакта достор киргизский көчөсү бар ал шаардан кирпичныйга созулган чоң трасса ошол көчөдөн көкедің түп түз бұл жаққа 500 метр жол бассаңыздар бұл көчө советский көчөсү советский көчөсү аркылуу түп түз жол бассаңыздар жолдун сол жағында мадина деген магазин бар ушул мадина магазининен бул жака кайрыласыздар бул көчө трудовой көчөсү достор көрүп турганыңыздардай биз тарта турган үй ушул көчөдө жайгашкан жолуна шагал төшөлүптүр достор азыр мен болжол менен элүү метр басамын анан оң жака кайрылам биздин бүгүнкү тартып сиздерге көрсөтүп маалымдап бере турган үй дал ошол жерде жайгашкан көрүп турганыңардай туугандар биз элүү метр жол басып келдик жана оң тарапка бурулдук биз тарта турган үй дал ушул жакта жайгашкан Көріп тұрғаныңыздардай бұл жақадағы жолына шағыл шагал тұр ә, Біз тарта тұрған үй ә, бір қабаттан тұрат, жер аянты төрт сотых достор Ошантип туғандар, біз сатыла тұрған үйдің даға алдына келіп қалдық. Үйдің есі менің жанымда Ассаламу алейкум Біз тарта тұрған үй дал ұшыл көріп тұрғаныңыздардай дарбазасынан азыр керіп, бір четинен баштап тартып көрсөтөбүз трудовая 101. сырты песка блоктон, үсті жауылған асты навеста ошондо э Бұл жақтан бисмилля деп кіргенде бурсчатка қойылған бастырылған достар. Көріп турганыңыздардай бұл жаққа 2-3 машина батат Жолдың сол тарабы Көріп турганыңыздардай ушундай кооз туникелер чапталған, ә... чапталган Үсті үстү достар, не деп коет эле байке Нарез. навес Кемірден навес мынакей достар, Біз үйдің үйдүн ичине кирип баратабыз сырты декор Ачық түстө ачык сары түстө ә, жасалған Бұл үй жети бөлмөлүү Біз оң жақты тарталы бұл жақта дағы асты бурчатка түз барсаңыздар достор тапчан бар Бұл жақ, ә, мындай жайқы кухня дагы болуп кетет экен оң жағында қол жуугуч идиш жуугуч ракавунясы бар мынакей байке үй сатылса булардын баарын аласызбы жок бүт бары калат ішінде. э бүт үйдүн ичинде калат үйдүн ичиндеги сыртындагы баарысы ушул жерде калат анда біз үйдің ішіне киребиз Үйдің эшиги ушундай темир эшик менен тұр темир эшик анда біз кире бериштен баштайлы жақ жак узун коридор жол менен бір жети метр го дейм э байке жетиге бир Кіргенде сол тараптан баштайын свет барбы жок биякта азыр светдпкоуз свет жоқ беле ә? Жоқ, бар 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 тилекке каршы достор бул жакта свети жок экен ошентсе дагы фонарик аркылуу тартайлы, биякта лампочкасы жоқ экен просто достор киргенде ичи аябай кеңірі примерно 5 төрт го дейм э mm -hmm. бул жакта сол жакта e, кир машина жайгашкан көрүп турганыңыздардай андан кийин раковина үстүндө күзгісі бар асты кафелденген үстү кафелденген жылуусуу e, жылуу суу су, кирген да буяка мынакей бул жак ванна достор душ бешке төрт аябай чоң салыныптыр а бул үйүңүз ошондо паровой ошондо да. Бияқтан от жагылат экен үйдүн ичи паровой Бардық бөлмөлөрүнө жылуулук киргизип турат Бияқта күзгү да бар экен достор мынакей оң тарапта анда мен кийинки бөлмөгө кирейин киргенде ешіктен эшиктен оң тарапта бұл жақ спальне окшойт э Примерно 5-ке 5 қой байке бұл жақ. 3 көй 3 жарым. Абойлонғын, бұт дуалдар абойлонғын, жана үйдің алдыңқы жағында терезесі бар. Үйдің алдыңқы жағында терезесі бар. Бұл жақты сіздер детский комнат ақылы олсаңыздардағы болот. Бұл жақта батарейкалар орын отылған, мұнаке пара ойдың батареялары. Бары калат бұл шкаф бұл диван килем қысқасы бары калат Бұл коридордың асты достор мынакей кафелдениптир жана бұл эмне деп коет эле муну байке пластик ламинант көрүп турганыңыздардай ал эми үстү жагы обойлонуптур түздө саат коюлуптур достор сол тарапты көрсөтөйүн бул жак кухня го э кухня достор полунан баштайын асты линолин көріп турганыңыздардай жана бұл полдун астында подвалы бар подвалы бар бұл жақта стол чай ичкенге бардығы даяр жана бұл жақ жыгачтан ушинтип жасалыптыр бул жака жанагындай кухняда бир ширелер тамса ештеке болбойт муну жөн гана жууп коесуздар Алем үсті үстү кухняға кухняга ылайыкташтырылган обой менен жабыштырылыптыр бул жақтың терезеси күн чыгыш тарапта достор күн чыгыш тарапта ал сол тарапта холодильник муздаткыч жайгаштырылган андан кийин ракауина. бул жакта жанагы идиштериңиздерди жуа турган андан кийин газ духовка үстүндө болсо идиш аяқтар үчүн үшін, ушундай ыңгайлуу ә шкаф идиш аяқтардың атайын койгон полкасы гарнютур ооба андан кейін бұл жақта сіздер тамақтанған учурда телевизор көрсөңүздөр болот Бұл ошол кухняның эшигинин үстіне жайгаштырылган көріп тұрғаныңыздардай. Бұлардың бардығы калат да байке Бұл кухнядағы нерселердин дағы. Бұл жака дагы батарейка қойылған қышында жылу болот андан кейін, достор біз бұл бөлмеге кіреуіз. Бұл жақ, бұл жақтағы спальняйго дейм деме. асты дагы линолин көрүп турганыңыздардай бос мынакей андан кейін, обой гүлдүү обой менен тұр. Үсті болсом, ушундай патолог, люстыра қойылған. Бұл жақ ошондо батыш тарап болуп калат күн батыш тарапта бир терезеси бар терезелерин көрсөтүп коеюн терезелери пластик терезе бул кышында жылуулукту сыртка чыгарбайт андан кийин бул жакта шкаф бар экен шкаф шкаф достор бул жакта атайын ушундай төшөктөрүңүздөрдү жыйганга ә... столу дагы бар стул эшиктери жыгачтан эшиктери жыгачтан ушундай кооздук үчүн айнектер коюлган бул жак дагы бир спальный жатак бөлмөсү көрүп турганыңыздардай ичиндеги баардык үй емеректері үйменен менен ичинде калат кимге насип қылса баарын аласыздар достор гүлдүү обой менен жауыштырылып жабыштырылыптыр Бұл жактын терезесі ошондо бұл жақ шаар жақ болуп калат түндүк жақ. Түндік тарапта бир терезесі бар Бұл жақта гарнитур үйдүн үй жеті бөлмөлүү экен Бардық бөлмөлөрүндө ушундай болгон батареялар қойылған бул жакта ар бир терезенин астында кышында жылу жана эконом болот биз кийинки бөлмө менен сиздерди тааныштыралы бул конок тосуучу бөлмө канчага канча байке бул жак так төрткө төрткө алты көрүп турганыңыздардай оң тарапта ушундай дивандар бар гүлдүү обойлор менен жабыштырылган жана өзгөчө люстрасы бар достор тик бурчтук аябай кооз үйдүн бөлмөнүн ә, көркүн ачып турат занвескалары дагы аябай ол обойлорго дал келген Бұл чоң бөлмөдө эки терезе Бұл жақ күн чыгыш тарап ал эми бул жак түндүк тарап бул бөлмөгө дагы эки ушундай жылуулук берүүчү батареялар коюлган ар бир терезенин астында бул үйдө дагы телевизор бар достор көрүп турганыңыздардай коноктор келсе зерикпей кино көрүп отура турган жер достор біз бір сыйра үйдің ічінде емнелер бар Бөлмелері туралы таныштырдық. Емі сыртқа шығалық. видеону сырттан улантабыз ол аянты төрт сотик достор Үйдің ұшыл мынл астындағы фундаментті ушундай кафелденген жаққа кең кеңири 3 машина батчудай жер достор Бұл жақта баня бұл баня азыр ичинен бері таныштырауыз, достор биринчи ушул жактан тартайын көрүп турганыңыздардай жол цементтелген Бұл жақ баня баняга бұл жақтан от жагасыздар сыртында бир бөлмө ичинде бир бөлмө баняга киргенде ушундай шартты түзүп қойып үй ээси Бұл жаққа сууну ысытасыздар асты кафелденген жылуу су бар свет бар мұздақ су дағы бар Бар ичинде достор ал эми андан кейін бұл ажатқана достор бұяқ ажаткана ал эми бұл жаққа сіздер. үй шаймандарын жериңиз болса ошол жака иштеткен бүт шаймандарыңыздарды кое турган жер мунун ичиндеги темірлердің бардығы калат да ичинде бочка турат мисалы үчүн бир он он тоннага жетчүдөй бочка бар экен андан кийин мынакей блоктон болгон Топқаларды көрүп турам мынакей бул жака ушундай ә, кийин керек болгондо иштете турган буюмдарыны қойып коюп коюптур андан кийинкиси буларды эмне максатта ушундай көмүр ардекелерди салып туруш үчүн жасагансызбы бул жакты көрүп турганыңыздардай бул жака көмүр киргизилиптир андан кийин андан кийинки бөлмө кладовка мынакей бул жака ошо жайында банкаларга вареньяларды жаап салаттарды жаап ушул жака койсоңуздар болот андан кийинкисинде андан кийинкисинде дагы ушундай керек эмес кийин иштетем деген буюмдарыңыздарды коесуздар ичи аябай песка блоктон үстү жабылган ал эми бул жакта байкенин дыйканчылыгы багбанчылыгы бұл жақта жүзүм бар жүзүм эгилиптир гүлдөр андан кийин бұл эмне Қысқасы ушундай өсүмдүк бұл сізге карабайт э бул өрүк сизге карайт бул өрүк дагы ушул байкеге карайт үйдүн сырттан көрүнүшү ушундай бул жаққа сиздер помидор болгарский иши кылса жайында ә, жей cay турган жемиштерди ә, эгесиздер андан кийин үйдүн арткы жагын көрсөтүп коелу бул жакта дагы бир ә, кирип чыкканга ход бар экен көрүп турганыңыздардай асты стяжка болгон бул жактар дагы пескоблоктон эми Кеми мен Men келіше... байке менен үйдүн наркын сүйлөшөйүн канчага баалап жатат канчага келишсеңиздер болот ошонун баарын азыр жамал байкенин өзүнөн угабыз жамал байке үйүңүздү бир сыйра тааныштырдык эми үйүңүздүн баасын айтсаңыз канчага баалап атасыз үйүңүздү 55. беш үйүңүздү долларға дағы миң долларга дагы бир скидка кылып бересиз э скидкасы бар айтылыш баасы ошондо 55.000 доллар достор Сіздерге ушул үй насип қылсын Біз байкенин адресін жана телефон номерлерін описанияга жана фонго калтырабыз ошол жақтан байкенің номерін алып байланышсаңыздар болот үйдүн жердин қызыл китеби бар бары. Бары бар документ жағынан эч қаватыр болбоңыздар.